Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, лайктан тарс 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 басып коюңуздарчы, так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, мен сиздерге көптөн бери ушундай курсту көрө элексиздер деп айтайын деп атам. Себеп дегенде, рубльдун абалы бүгүнкү күнү дагы өзүн көрсөтүп, дагы чоңоюп жатат, көтөрүлүп жатат. Дагы бир ирет айтып атам, лайкты ким баса элек, баспагандар сөзсүз түрдө басып коюңуздар мына ушундай кылыпчы. Себеп дегенде, бүгүн 23-май 2025-жыл, 14:38, туугандар, сааттын жебеси. Аптанын бүгүн төртүнчү, негизи жума күнүндө турабыз. Баарыңыздар жумаңыздар маарек болсун деймин. Бакай банктагы валюта курс баалары: рубльду караңыздар, сатып алуу 1,095, доллар 87,30, евро 98,60 тыйын. Ал эми Азия банктан дагы эле рубльдун абалы бул жакта 1,09 тыйын экен, бул жакта 5 тыйынга төмөн экен. Доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Валютчиктер дагы эле рубльдун абалы азыр кандай койду, сиздерге бир сыйра көрсөтөйүн. Туугандар, дагы бир ирет айтамын, рубльдун көтөрүлүшүнө бир лайктан аябай басып койсоңуздар, мен сиздерге дагы мына ушундай көтөрүлгөн курстарды тааныштырып, көрсөтүп турамын оокат чыгарып. Туугандар, бүгүн рубль алам дегендердин маанайы аябай жакшы. Мынакей, акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльдун абалы 1,08 тыйын экен, бул жакта дагы 1,08 тыйын. Туугандар, каналыбызга катталып, жогоруда айткандай, лайктан басып койсоңуздар, сиздерге күнүмдүк курстар мына ушундай так так даана ордунда жетип барып турат.